Мына барыбызга маалым быйылкы жылды президентибиз аймактарды өнүктүрүү деп атады. Ушул аймактарды өнүктүрүү боюнча бизде бир чоң чечилбей турган маселе бар. Бул билесиздер, жерлерди трансформация кылууга бизде мораторий жарыяланган. Ушунун негизинде бизде айылда региондор көптөр жерлерин өзүнүн жерлеринде өзүлөрү үй сала албай аябай кыйналып турушат. Ашылбек Мойдонович, бул маселе билесиз, биз 2 жылдан бери чечилбей келатат. Былтырда ушул биз депутаттар 607 добушсуз берип чечип берди эле, бирок президент тарабынан вето келип чечилбей калды. Себеби бул негизги маселе Бишкектин тереңинде 2 районда Аламедин жана Сокул райондордо жерлер көбүрөөк шылымдар алганына байланыштуу, алардын жерлерин сатып алган кишилер же үй сала албай, үй салса документтери жок, чыр-чатыкка айланганы байланыштуу бул иш көпкө чечилбей туруп калды. Эми мен ойлойм, бул мораторий башынан республикалык деңгээлде бул туура эмес алынып калган. Себеби бул жерге чыр-чатакка алыскы райондор, алыскы аймактар же Баткен областынын же Нарын областынын элдерин бул тиешеси жок да. Алар элде эмне үчүн кыйналыш керек? Эмне үчүн алар өздөрүнүн жеринде кайрак жерлеринде өздөрү жер сала албай атат? Эмне үчүн биз азыр айтып атабыз аймакты өнүктүрүбүз деп? Эч кандай ишканаларды, ошол жерге кичинекей бир мончолорду, кичинекей балачылар салганга уруксат албай атышат. Ашылбек Мойдонович, буну өкмөттүн чечкенге толук укугу бар жана колуна келе турган иш. Канча айтып атабыз, эч кандай чечилбей атат. Бизге мына айылдан, айыл өкмөттөрү, айылда жайгашкан биздин жарандарыбыз арызданып 1 жылдан бери үй сала албай жашаган элдер айласынан Бишкекке же чет өлкөгө көчүп кеткен аргасы болуп атышат. Ошон үчүн Ашылбек Мойдонович, мен сизден сурап элем, бул эми айтылгандай калбастан, мен билем сиздин жолуңуз кандай. Контурлар карап атабыз, комиссия түзүлдү деп жооп бересиз. Бирок бул менен маселе чечилди деп эмес. Сиз ушуга көңүл буруп, ушул 2 районду калтырып калып, буну тактайлы макул, чыр-чатак бар экен. Калган жерлерди сөз уруксат берүү керек. Мыйзам чегинде булар жер тилкелерин трансформация кылып, керектүү үйлөрүн, керектүү жерлерди иштетип алыш керек.